мына 14 август бүгүл карашороодо кыш. Ооба, мына койлор турат. Кадимкидей кар уртат бизде карашороодо. Саат 3:00 баштаган кечкурун. Өзгөн райондагы Карашоро мамлекеттик жаратылыш паркында кар жаап жатат. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар билдирди. Маалым болгондой, 14 августка караган түнү саат 3:00 чамасында кар жаап баштаган. Учурда дагы да жаап жатат. Карашоро мамлекеттик жаратылыш паркынын директору Сардалбек Койлубаевдин айтымында Карашорого 4 айыл өкмөттүн эли жайлоого чыгат. Биздин кеңсебиз Мырзаки айылында. Карашорого эми кетип жатабыз. Бул эс алуучу жайга Акчар, Көлдүк, Мырзаки, Куршап айыл өкмөттөрүнүн тургундары жайлоого чыгышат. Учурда эч ким көчүп келе элек, деди Койлубаев. Кир, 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 үйгө киргиле. Үйгө киргиле. Түндөгү жаратылыш кубулушу ысык көлдүктөрдү коркутту. Түндө ысык көлдө катуу күн күркүрөп жамгыр жаады. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар билдиришти. Алардын айтымында 13 августта саат 22:30 чамасында катуу күн күркүрөп жамгыр жаап баштаган. Жарым сааттан ашык убакыт күн күркүрөп чагылган жартылдап жатты. Бир тынган жок, дешти алар. Мындай жаратылыш кубулушу ысык көл облусунун Күнгөй тарабындагы бир нече айылдарда болгон. Чагылган чартылдап жатканда жергиликтүү тургундар видеого тартышкан. Видеодон жарандар таң калып коркуп жатканын байкоого болот. Ошондой эле Кудай сактасын, жарым сааттан бери болуп жатат деген сөздөр угулат. Буга чейин 13-16 августта туруксуз аба ырайы күтүлөрү айтылган. Масканын Кузьминки районундагы массалык мушташка катышкан чет өлкөлүк 26 адам федерациянын аймагынан чыгарылды. Бул маалыматты Вестеру жарыялады. Колуна кишен салынган адамдар Домодедово аэропортунан Кыргызстанга депортолгону белгилүү болду. Алар эми 40 жыл бою Россиянын аймагына кирүүгө укугу жок. Июль айындагы чырдан кийин Орто Азиядагы 4 өлкөнүн жалпы 100 ашык жараны кармалган болчу. Ошто жаңы түгөйлөр кортеж ордуна 50 балага окуу куралын алып берди. Турмуш жолуна жаңы кадам ташташкан Тынчтыкбек менен Бегимбай кортеж менен жүрүүнүн ордуна 50 мектеп окуучусуна окуу куралдарын жана керектүү жабдыктарды алып беришти. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлады. Иш-чара Ош облусунун мусулмандарынын казыятында өтүп, ага облус казысы Сайдамир Ажы Жейналиев, алымдар кеңешинин мүчөсү Абдималик Ажы Турсунбеков, Иман Бакыт коомдук фондунун жетекчиси Талант Алмаматов, казыяттын аялдар менен иштөө адиси Жамила Жапашева жана мектеп окуучулары катышты. Самалык калкагында облус казысы 2 жаштын бул кадамы ырксыз чыгымдар менен күрөшүү экендигин баса белгилеп, мындай көрүнүш башкаларга дагы үлгү болуусу керек деген билдирди. Учурда мамлекетибиз жана дин чөйрө ырксыз чыгымдарга бөгөт коюу боюнча тыгыз иш алып барууда. Бүгүнкү көрүнүш ысырапкерчиликке каршы күрөшүүгө салым болсо, экинчи тараптан илим билимдин өнүгүүсүнө материалдык жактан көмөктөшүү болуп саналат. Мамлекетибизде дал ушундай жаштар көбөйө берсин, деди облус казысы. Талант Мамытов Рафаэль Физеевди кабыл алып жеңиши менен куттуктады. Лас-Вегас шаарындагы беттеште UFC турниринде жеңишке жетишкен мушкер Рафаэль Физеевди жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов кабыл алды. Бүгүн мекендешибиз Кыргызстандын мушкери Рафаэль Физеевди кабыл алып, жогорку кеңештин депутаттарынын жана жеке өзүмдүн атымдан кезектеги жеңиши менен куттуктадым. Ага жогорку кеңештин энчилүү кол саатын жана башка белектерди тапшыруу менен бирге чоң ийгиликтерди жана жетишкендиктерди кааладым. Рафаэль Физеевдин жеңиши Кыргызстан үчүн чоң сыймык. Ушундай мекенибизди спорт менен даңазалаган эр азаматтарыбыз көп болуп, мекенибиздин желеги ар дайым бийиктиктерде желбиресин, деп билдирүү калтырган Мамытов. Лейлек районунун Маргун айылында заманбап үлгүдөгү типтүү мектеп курулуп жатат. Бул тууралуу Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы билдирди. Маалым болгондой, айылдагы Мырзабек Байетов атындагы орто мектебинин эскилиги жеткен. Буга чейин Өзбекстандын делегациясы иш сапар менен келген учурда алар Баткен облусуна 2 мектеп куруп берүүнү сунушташкан. Анын бирөөсү ушул айылда курулуп жатат. Мектептин курулушу башталганына 10 күндөй болду. Учурда пайдубалын даярдоо иштери жүрүүдө. Бүгүнкү күндө Өзбекстандан келген 5-6 жумушчу бар, жергиликтүүлөрдөн да кошумча жумушчу тартылат.
Президенттин Баткендеги өкүлүнүн орун басары Марипжан Тулаевтин айтымында, бул аймакта окуучулардын саны кескин өсүп жатат. Мектептин имаратынын да эскилиги жетип, кооптуулук жараткандыктан мына ушул жерге мектеп куруу сунушталган. Курулушту октябрь айында бүтүрүү пландалууда. Теңиз Бөлтүрк Центеранын жетекчилерине расмий кайрылды. Кумтор Голд Компания Жактын уактылуу тышкы менеджери Теңиз Бөлтүрк Центеранын мурдагы жетекчилерине кайрылуу жолдоду. Мен Центеранын жетекчилигине Скотт Перриге, Дэн Дежарденге кайрылып жатам. Мындай нерселерди токтотуу керек. Бул күрөштө сиздер утпайсыздар. Дүйнө жүзүндө көптөгөн товарлар жана тетиктер, Caterpillar, Hitachi, Komatsu сыяктуу чоң-чоң жана башка көптөгөн өндүрүүчүлөр бар. Бул түйшүктүн эч кимге кереги жок. Сиздер өзүңүздөрдүн жана Кыргызстандын элинин алдында чынчыл болушуңуздар керек. Кумтор иштеп жатат жана иштей берет. Биздин артыбызда 4000 кызматкер, алардын үй бүлөлөрү бүткүл өлкө турат жана бизди тизелетебиз деген ойлоруңар ишке ашпай ташка бат. Андыктан сиздерди мыйзам алдында чынчыл болууга чакырам, деди ал. Бүгүн 14 августта Ош шаарында мергенчилер арасында тамаятуу боюнча мелдеш болуп өттү. Бул тууралуу тамаятуу федерациясынын президенти Нурланбек Сатыбаев билдирди. Анын айтымында мелдешке өлкөнүн түштүк аймагындагы Баткен, Жалал-Абад, Ош облустарындагы мергенчилер катышты. Жалпы 50-дөн ашык мергенчи онлайн тизмеге катталган. Нурланбек Сатыбаев турнирде окутуучу курал колдонгондуктан милиция кызматкерлеринин көзөмөлүндө өтүп жатканын кошумчалады. Мергенчилердин баары мыйзамдуу куралдар менен катталып, мыйзам чегинде уюштурулган. Айгүл Жапарованын колдоосу менен Максат айылынын тургундары ысык көлдө эс алууда. Өлкөнүн биринчи айымы Айгүл Жапарованын колдоосу менен Кыргыз-Тажик чек арасында эң көп жапа чеккен Максат айылынын айымдары көгүлтүр ысык көлдө эс алууда. Бул тууралуу айыл тургундары билдирди. Эскерте кетсек, Айгүл Жапарова чек арадагы окуядан кийин Баткендеги аялдарга колдоо көрсөтүп барып келген. Чаламандын чактышында Бишкекти келинге тийишти. Бишкек шаарынын тургуну Марина Сколышева белгисиз бирөө ага ыдык көрсөткөнүн айтат. Ал өзүнүн Instagram баракчасында билдиргендей, окуя бүгүн 14 августта Горки менен Фатянов көчөлөрүнүн кесилишинде номер 29 мектеп гимназиянын жанында болжол менен саат 12:30 болгон. Шаар тургунунун айтымында ал көчөдө баратканда алдынан бир киши улгайган аялдын коштоосунда чыккан. Жанман өтүп бара жатып, ал дароо мен тарапка кайрылып, колун эки бутумдун ортосуна салып жиберди. Анан ал басып кетти. Жетип барып чыр салдым. Улгайган аял келгишип, тиги акмак адам үчүн кечирим сурады. Мындайга кечирим болбошу керек деп эсептейм, деп жазат Сколышева. Ыдыкка кабылган кыз кадимкидей джинсы шым, футболка кийип жүргөнүн айтат.